Жаңы орозонун биринчи күнү, онлайндын улагы. Бул жакта досу. Досунан бир каалоо тилек болсун, а улака Аралга. Ассалому алейкум, калың эл. Мына бүгүн биздин Көк Алма жерге ушу элге онлайн деген аты менен таанылган өзүмдүн жакын досум, ушунун бир жакшы ишине себепчи болуп, достору, общий ушу 96лар жамааты бир алиги билимдигибизди таанытып, ушул досум үч кыздын артынан кочкордой уулду болсун деп туруп, бир торпок союп, өзүбүздүн атаган сорундарыбыз менен келип отурабыз. Досума да рахмат, айышта ишенелерге ушу бизди сыйлап, тосуп алышты. Баардыгы жакшы, кудай кааласа. Бүгүнкү улак, менин оюмда, бүгүнкү улак өтө жакшы болот. Жаздын биринчи күнү, жаз майрам, орозонун биринчи күнү, жакшы күн. Баардыгы ушу жакшы күндөргө бир дагы бир себеп болуп, жакшы күн болсун деп, ушу досубузга паталайлы деп атабыз. Ушу ар бир келген палбан ушу чын жүрөктөн пата берсин. Ушул досубуз дагы кийинки жылы ушул маалга келип, бир кочкордой уулду болуп, күзгө келип, мындан дагы чоң, өзү районго бир белгилүү улак берип, бир жакшы пата дубаларын беребиз дагы. Амин. Кудай кааласа, насип кылса. Амин, айтканыңар келсин. Аркасында. Алла ыраазы болсун. Эми бүгүн эми бул бир алиги биримдигибиздин эле себебин кылабыз. А кийин улдуу болуп улак берсе, кудай каалап, насип кылса, жандыкты койдон баштап жасалып аттарга чейин сайып бере турган достор бар, кудайга шүгүр, аркасында. Амин. Тогуз карага чейин сайып бере тургандар бар. Ошоларды кудай каалап, насип кылса, баардыгы өзүнүн ак дубасын берип, ак ниетте дубаларын берип, ушу досу кочкордой улдуу болсун. Айтканың Анан келсин. калган ошол улакта көрүп жатабыз. Анан бул бүгүнкү улактын тартиби боюнча калыстар ким болот, кандай болот, ошолор жөнүндө да айтып кетсеңер, жакшы болот. Эми достордун арасынан чыккан бирөөсү мен экенмин калыс. Бүгүн биз жипти карайбыз. Жиби жок, ушундай бир ширин улак кылайын деп ниет кылып атабыз. Анан союз маалында кандай улак болсо, ошондой улак болушун каалайбыз. Бири бирин сыйлашып, палбандар кимиси көтөрсө, ошого салышып, алиги сорун дегенде эле өзүн өзүн жоготушпай, бүгүн бир ынтымакта чаап берсе, бизге дагы жакшы болмок. Ниетибиз ошол нерсеге байланган. 1 метр, 2 метр жиптерин чечип коюп эле чапса, бизге ошо жетет. Мына. Жакшы, мына демек калыс өзүң болосуң. Кудай кааласа. Колдон келишинче карайсың. Карайбыз колдон келишинче. Алла таалам күч кубат берсин. Арал иним, тоюң куттуу болсун. Эмне ниетти берген болсоң, алла таалам кабыл кылсын, орундатсын. А өзүң дагы элге, журтка бир кайрылып өт. Эми эл дагы, биздин көрөрман дагы дубасын берсин сага. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Ушу бүгүн сааты чыккан экен, буга чейин дагы өзүм ниет кылып аттым эле. Анан кандай болот, кандай жок деп, эми бул дагы бир жоопкерчилик да. Анан өзүмчө чочуп туруп, быйыл кала берсин деп калтырдым эле. Кечээ күнү ушу балдар менен маслихат кылып, балдар жакшылык иш боло берет, биз алып барабыз торпокту кыл дегенден, анан балдар, ушу досторумдун аракети менен болуп калды. Азыр ошо эми колдон келишинче кылып беребиз, кудайга шүгүр, жакшы беребиз. Досторум өздөрүнүн сорундары бар, мен өзүмдүн сорундарым бар. Колдон келишинче жакшы кылып, таза кылып берген аракет кылабыз. Жакшы. Күтүүсүздөн болуп калды, бирок өтө жакшы кылып беребиз. Мына. Элдин дубасын алайын деп, атайын ушу дубасын алайын деп берем. Мына, калың журт, эл журт, дубаңыздарды бериңиздер. Онлайндын үч кызы бар экен. Үч кыздын артынан бир палбан уул келсин, а элге, журтка, динге кызмат кылган. Бул жактагы досторунан болосуңарбы? Достор. Ассалому алейкум, кыргыз эли. Ушу досубуз жакшы улак берип, жөндөп ниет кылып аткан экен. Улактар жакшы өссүн, а. Ушу элге, журтка паталайын деп улак коет, ушу ниеттери кабыл болсун. Айтканың келсин. Кабыл берсин досума эми. Амин. Калыстыкты эми моюнга алыпсыңар, жакшылап карагыла эми. Таза болот. Карап экен. Оматыңарды берсин. Мына, туугандар, улак ушинтип башталып атат. Кызматымды кылып берейин деп келдиңиз, аге, чоң рахмат. Биздин кызмат эми, биз болгон окуяны элге көрсөтүп беребиз. Жакшы, тынч өтсүн. Мына, күндү дагы караңыздар, өтө сонун чыгып турат. Элдердин маанайы дагы зор. Орозо, ыйык рамазан айдын биринчи күнү. Лайктан басып, каналга катталып кетиңиздер.